Саламатсыздарбы биздин кадырлуу телекөрүүчүлөрүбүз, назарыңыздарда Халва шоу теледолбоору. Анын алып баруучусу мен Сезим Имамадыева. Бүгүнкү биздин теледолбоорубуз сөзсүз түрдө көңүлүңүздү ачат деп мен убада бере аламын. Эмне себептен? Анткени бүгүн биз тамашоочуларды тосуп алалы. Дароо эле конокторубуз менен тааныштырып кетели. Менин оң тарабымда Элдияр Набиев жана Прим Жолдошев колчалар биздин блогер жана тамашоочу мырзаларыбыз. Буга чейин айтып кеттик, тамашоочуларды тосуп алалы деп, анткени бардык жигиттерибиз Your Smile аттуу тамашоо командасынан келип отурушат. Жана Элдиярга азыр мен суроо узаткым келип жатат. Элдияр, биринчи кезекте тамашоого жөнөкөй адамдар жөн жерден туш болот деп айта албаймын. Анткени биринчи кезекте сен харизмаң болушуң керек, экинчи кезекте ушундай тамашаларды жаратууга, идеяга ээ болушуң керек. Сиздин ушул тажрыйбаңызда кандай болду? Биринчиден саламатсыздарбы? Суроого жооп бере кетсек, анда биринчи мына туура айттыңыз, жана буга харизма жана идеялар болуш керек негизи. Бизде кичинекей колледжде окуп жүргөнүбүздө, 9 базасынан колледжде окуп жүргөнүбүздө ошондой активист болгонбуз. Башынан эле уже активист болуп, кичинекей чакан маданий долбоорлорду алып барып, ошондой сыяктуу. Андан биздин наста бир жетекчибиз болгон. Сөзсүз түрдө бул жерде чоңдордун, точнее ошол маданий чөйрөдө жүргөн адамдын көзөмөлү керек, сага совети керек болот экен. Бизге дагы ушундай жакшы бир насаатын айткан, бизде бир Бекболот Юлдаш деген агабыз бар. Ошол аркылуу бир идея берген, ушундай сахнага чыккыла, ушундай бир команда түзгүлө, тамашоо сахнасына чыккыла деп совет берген. Анан биз ошонун негиздесинен команда чогулуп, мага сөзүн ачыгын айтканда, мен ошол биринчи кадам таштаганыма ошол адам себепкер болгон. Эң сонун, жакшы. Азыр Прим мырзага суроо узаткым келип жатат. Эгерде актерлук чеберчиликке ээ болбосоң, тамашоого алабы сени? Мээнетке карайт. Мисалы, ар кандай образдар бар сахнада. Мисалы, актерлук чеберчилигиң жок болсо, сен тамаша жазгандан жакшы болушуң мүмкүн, же болбосо тамашаны тааныштыргандан жакшы болушу мүмкүн. Ошого карап деле бул адамдын өзүнүн мээнетине карайт да. Мен актерлук чеберчилигим анча деле жок, бирок жазганга жакшымын. Идеяларга болот. Биздин команданын сценаристи деп койсок болот. Сценарист десек болот, эң сонун. Жазуу иштерине жакшы. Бирок бүгүн команданы биз экиге бөлүп салдык. Азыр болсо сиздердин командаңыздардын Your Smile'дан тышкары албетте башка аталышы менен бөлүшүп кетиңиздер. Халва шоу теледолбоорун алып калганда. Көңүлдүү жигиттер командасы. Көңүлдүү жигиттер командасы, дароо эле көңүлдүү жигиттер деп жазып алайын. Азыр болсо сиздердин командаңыздар эмес, тең тайлашуучулар менен тааныштырабыз. Сол тарабымда Your Smile аттуу командасынын мүчөсү, албетте тамашоочуларыбыз Бек Паттаев жана Нурсултан Кенжебаев. Кол чабуулар. Бек мырза, айта кетиңизчи. Мен тамашоону көргөндө, ушу кичинекей кезимде көрчүмүн да, анан менин учурларымда ушундай Моника Белучи аттуу командалары, анан Агорго Сити командасын ушундай жактырып ойноп жүрчүкпүз да. Азыркы учурда айтып кетиңизчи, тамашоонун абалы кандай болуп жатат? Көрүүчүлөр көп элеби? Тамашоо тилекке каршы азыр Эрмек байкебиз алыста жүрөт, Америкада. Салам айтып коелу Эрмек байкеге. Анан Эрмек байке келсе баштаса керек, биз деле азыр возраст курсак чыгып, возраст келип калды, биз деле кеттик. Анан Эрмек байке келип баштаса, абал жакшы эле. Негизи акыркы абал мына 12-сезон жыйынтыкталганда эл дворец спортто толуп эле болуп эле жүргөн. Азыр тамашоонун деңгээли жакшы эле болуп аткан учурда эми Эрмек Турбаев келсе баштайт кайра. Анан эми интернет, социалдык тармактар күчөбөдүбү? Ошонун айынан болсо керек. Мурда телевизорду гана көрүшкөн эле. Ошоның үчүн командалар жакшы таанылган да элдерчи. Азыр соц тармактарда ар кандай блогерлер көбөйүп кетти да. Ошонун айынан болсо керек дейм да. Көрбөп. Бирок жаштар көбүнчө эле күтүшөт, көрүшөт деген. Азыр сиз Эрмек мырза тамашоону Америкага алып кеткендей айтып жатасыз да. Жок, эми Эрмек байке келсе баштаса керек, эми биз чечпейбиз, Эрмек Нурбаев өзү чечет. Бирок тамашоонун Кыргызстанда өзүнүн орду бар. Улуттук долбоор катары бул кабыл алынган да. Өзүнүн орду бар. Тамашоону биз эч качан тана албайбыз. Тамашоодон чыкканбыз. Тамашоо бизге тарбия берген. Эң сонун. Айта кетиңизчи, командада 4 кишиби же мындан дагы көп киши барбы?
бизде болгон баарыбыз 5 кишибиз, 5 кишибиз да негизи 5 киши анан келип кеткен адамдар болгон. Негизи 5 кишибиз. А бир досубуз ал ошол эми үй бүлө куруп бул сферадан кетти да эми биз. Үйленгенден кийин көпчүлүк адам таштап кетти. Сиздер айтып коюңуздар, салам жолдой. Зулкайнар деген балабыз бар эле, молодец, ал күчтүү бала негизи. Хорошо. Эми командалаш сиздин, албетте мырза менен тааныштырып кетели. Нурсултан Кенжебаев, кош келиңиз. Сизди биз Instagram баракчасында диний блогер катары жакшы тааныйбыз. Чындыгында менин оюмча блогерлердин ушундай бир жакшы түрү деп айта алабыз. Жана албетте тамашоодон тышкары ушундай жакшы бир кесипке экенсиз деп айта аламын. Ал тууралуу бизге кыскача маалымат берип кетиңизчи. Диний блогер деген эле эмне? Диний блогер деген негизи биринчи башында биз тамашачы болчубуз. Анан ошентип жүрүп анан айтсам намазга келдик, намаз окуп жүрүп анан мурда ошол чөйрөдө жүргөндөн кийин мындай айтсам бир ошол нерсе мындай эмеге баары келе берет экен да адамгачы, мындай бир нерсе жараткың келип, нерсе чыгаргың келип. Анан ошентип жүрүп тамашоо акырын жабылып калды. Тамашоо жабылды, андан кийин эмне кылсам деп отурган окшойсуз. Жок, эмне кылсам деген деле жокмун. Мен бир жылдай мындай эмеде жүрдүм. Андай десем творческий кризис деп коебуз, ошондойдо жүрдүк. Анан Аллах таала ушундай жүрөгүбүзгө салды окшойт. Ушундай бир динге бир пайда алып келе турган бир нерсе, жакшы нерсе чыгар деп. Анан ошентип отуруп туруп эле ошондой бир Өзүндө бар харизманы элге жеткиришиң керек болду, мен түшүнүп коюп турам. Ошол харизма менен өзүнүн элге бир пайдасын келтирейин деген ой болду. Жок, харизма ошол тамашадан алган мындай бир чыгармачылык нерсени ошону бир элге мындай бир жакшы жагынан, туура жагынан жеткириш керек болду да. Анан ошентип бир идея келди, ошентип долбоор ачып, Илим издеп деген проект ачып ошону иштетип аткан кезибиз. Чындыгында долбоор жакшы жыйынтыктарды көргөзүп жатат деп айта алам. Анткени катталуучулар дагы көп эле, ошол себептен азаматсыз. Эмесе сиздердин командаңыздардын аталышы менен бөлүшүп кетиңиздерчи. Командамда тамашоо. Тамашоо. Мындай кылдык да, негизи биз эки долбоорду ойноп калганбыз. Негизи тамашанан көңүлдүү жигиттерде эки долбоор бар, ушул күлкү долбоор. Ошол эки долбоорду ойногонубузга байланыштуу биз тамашоо, бул жак көңүлдүү жигиттер деп эки командага бөлдүк. Кызыктуу. Биз болсо телекөрүүчүлөргө айтып кетели, бүгүнкү биздин салгылашуу көңүлдүү жигиттер жана тамашоонун ортосунда болмокчу. Күч кубатка ээ болуу үчүн биз болсо Nitro энергетикалык суусундугунан ичмекчибиз. Абдышата компаниясынын ата мекендик эң биринчи өндүрүшү Nitro энергетикалык суусундугу. Nitro күч кубатыңды башкара бил. Күч кубат топтоп алып туруп, биз тамга жегич оюнунан салт боюнча баштамакчыбыз. Тамга жегич оюнунун эрежеси: ар бир командадан бир киши бул оюнда катышмакчы, экинчи командалаш жардам бергенге мүмкүнчүлүгү бар. Командага биз ойдон келбеген суроолорду узатмакчыбыз жана бир тамганы жашырып койгонбуз. Дал команданын жооптору биздин жашыруун тамгадан башталышы керек. Ар бир командага 1,5 мүнөт убакыт бермекчибиз. Даярбызбы? Эң негизги шарттардын бири сиздердин жоопторуңуздар кайталанбашы керек. Түшүнүктүү, э? Кайсыл команда баштап берет? Көңүлдүү жигиттер, тамашоо? Тамашоо чыкайт. Утулуп калдык, э? Көңүлдүү жигиттерден баштамакчыбыз. Кимиңиздер жооп берет? Элдияр? Прим, сиз жооп бересиз. Жардам бериңиз. 1,5 мүнөт убакыт бар сиздерде, даярсыздарбы? Сиздерге Т тамгасы берилет. Эми Тыдан башташ керек. Тыдан баштаңыздар. Убакыт кетти. Парламентте эмне кылышат? Талашышат. Сүйүктүү адамыңыздын аты ким? Талгат деп. Прокурордун канча кыймылсыз мүлкү бар? Кайта кылсыз? Прокурордун канча кыймылсыз мүлкү бар? 9. Мадагаскар ханшасынын аты? Така. Биринчи клоундар кайда пайда болгон? Терминдерден. Канаттууда канча жумуртка бар? 9. Кайталанбашы керек? Каракол шаарынын борбору канталат болот? Точка. Чуркоо идеясы кимден келген? Талгат деп. Жер жүзүндөгү эң ач көз адам? Талгат. Бабуинди ким колго үйрөтө алат? Турар. Кытайдагы полициянын аты кандай? Полицейский. Тойдо эмне берилет?
Маршрутка айдоочуларынын жакшы көргөн ыры. Таласты қыз қалады. Таттуу белектерди ким ойлоп тапкан? Тоқыржан. Эртең менен канчада турасыз? 9-да. Кайталанбайбыз. 9:30. Жакпаган ырыңыз. Татынабыз. Долларды кайдан сатып алсам болот? Не дейсиз? Долларды кайдан сатып алсам болот? Немеден? Телевидение. Канаттуулар эс алуу үчүн кайда урушат? Қайдан та? Тынч жака. Чайканада эмне кылса болот? Тамактан соң. Сүйүнчүнү ким ойлоп тапкан? Убакыт Тен. бүттү. Азаматсыздар, кол чабуулар, жакшы жооп бердиңиздер. Прим, айта кетиңизчи, кайсыл суроо эсиңизде калды? Мага Эсте деле калган жок. жана полицейский деген. Кытайдагы полицияны кантип аташат дегенди десек болот, чындыгында жакшы жооптор болду. Мага аябай биринчи албетте сиздин жооңуз аябай жакты, парламентте талашышат, аябай туш болуп калды деп айта аламын. Азыр болсо телекөрүүчүлөргө айта кетели, биз Тама шоу командасына өтмөкчүбүз жана биз менен чогуу канча суроого мырзалар жооп берет экендигин сиздер дагы санасаңыздар болот. Тама шоу командасы кимиңиздер жооп узатат? Сен жооп берет. Мен 100-чү. Азыр биз кезекти кезекти Бек мырзага бермекчибиз. Тама шоу командасынан сиздерге 1,5 мүнөт убакыт берилет жана сиздердин тамгаңыздар тамгасы. Аябай даярдан алган окшойсуз, Айта эле. Тама шоу командасы 1,5 мүнөт убакыт тамгасы. Анда эмесе баштадык. Рэперлер эмнеде ырдашат? Энең. Музейде эмне кылуу керек? Музейде эмне кылуу керек? Ертиш керек. Африкада эртең мененки тамакка эмне жешет? Эшек. Философ кайдан жумуш таба алат? Эшиктен. Эмне үчүн жарганаттардын көзү бар? Кийинки. Таластын борбору. Эстония. Эне сай. Дене табы көтөрүлгөндө эмне жардам берет? Эспи мыйзам. Ким кечинде иштей алат? Эшектер. Сиздин үйүңүздө эмне өсөт? Элка деген гүл өсөт. Эл артистинин юбилейине эмне тамак жасоо керек? Эл тамак жасаш керек. Бажы кызматкерлери эмне менен урушат? 50 сом. 50 сом. Галошту ким ойлоп тапкан? Эмиль Сеналиев. Көз тийүүдөн эмне сактайт? Эмиль Сеналиев. Кайталабайбыз? Кайталабайбыз. Жок. Эме. Эспи мыйзам. Кайталабайбыз. Көз тийүүдөн эмне сактайт? Эчки. Роликтер менен тебүү үчүн эң жакшы жер кайда? Эшик. Эң арамза дарыгер? Эламан. Адамдар менен сүйлөшкөндү ким билет? Эл. Скриптониткерларды ким чыгарат? Эликтер. Убакыт бүттү, тилекке каршы. Что-то Биз бизге кыйындамай бул кетти. жакта аябай жакшы ушундай көрүнүштү байкап отурабыз деп айта аламын. Команда биргеликте көп жылдан бери иштеп жүргөндүктөн бири-бирине жардам берүү дагы мүмкүнчүлүк болуп кетти. Бирок сиздер карама каршы команда экениңиздерди унутпаңыздар. Биз болсо Бек мырза эмнеге оор болуп кетти деп айттыңыз? Эми таңбасынан сөздөр бир аз аз окшойт жакта. Эни бизге беришиңиз болчу. Эмесе келиңиздер, жыйынтыктайлы. Буга чейин биринчиден болуп бизде көңүлдүү жигиттер тамга жегич оюнун ачып берген жана жигиттерибиз 19 суроого жооп узатышты. Жакшы жыйынтык, кол чабуулар. Жана Тама шоу командасы болсо 15 суроого жооп узатышты. Тамга жегич оюнунун алкагында 1 халва алды. Биз көңүлдүү жигиттерге кармакчыбыз. Жыйынтыгында 1-0. Эмесе биздин Тама шоу командасы чамданыңыздар. Кийинки оюнубуз болсо Ким бул деп аталат. Ким бул оюну? Бул оюнга команданын 2 кишисинен катышмакчы жана бирөөсү үйдө отурат имиш деп коелу. Экинчиси болсо кандайдыр бир кесипке ээ киши болуп туруп, биздин экранда кесиптерди көрүп туруп сөз менен түшүндүрүү керек. Жана ал нерсени эч атабаш керек. Эң негизги бул жакта шарт албетте кесиптерди табуу. 1,5 мүнөт убакыт ар бир командага берилмекчи. Сиздер байкагандай эле алдыда азыр бизде Тама шоу командасы отурат. Оң тарабында Бек азыр кесиптерди тапканга аракет салат.
аласыз. Сол жагында Нур-Султан дал биздин кесиптерге ээ азыркы учурда мырзабыз деп айтайын. Жана ким бул деп сураганды эч унутпаңыздар. Оюнду дара баштаганда ким бул деп сурап коюңуз, Бек мырза. Баштайлыбы? Баштадык. Кеттик анда. Ким бул? Пишират. Кол менен көргөзбөйбүз. Таттуу нерселерди. Повар. Таттуу нерселерди. Таттуу нерселер эмне дейт? Башкачалык аталыш. Таттуу повар. Кийинкиси Кийинки сурап жатышат мырзалар. Базарда иштейт. Содагер. Коммерсант. Кыргызчасы. Коммерсант. Кыргызча. Содагер дейт. Дан. Тачка. Сатуучу, сатат. Атап салдык. Кийинки сөздү суранабыз. Сатуучу. Кийинки. Стеналарга чыгып алып сүйлөйт. Тамада. Дагы башкасы. Ведущий. Кабалас. Алып баруучу. Кыргызча. Алып баруучу. Кийинкиси. Университеттерде болот. Мугалим. Чоңураак. Ректор. Дагы. Ылдыйраак. Декан. Азаматсыз. Жаман адам. Бирөөлөрдүн жаман адамдай түндө чыгылат. Урлар. Азаматсыз. Не эле бул? Билбейт экенсиз, сол кийинки сөздү. Мындай. Көрөзбөйбүз кол менен. Скрипкачы. Кол менен көрөзбөйбүз. Дагы башкасы. Кийин сыра. Жакшы нерселерди жасайт. Биз күндө жейбиз. Жакшы. Көбүнчө ушундай. Убакыт бүттү. Мен көрсөтүшүм керек экен да. Азыр менин оюмча көңүлдүү жигиттерге жакшы жардам берип кеттиңиздер окшойт. Албетте оюнду көргөзүп. Азыр болсо дароо биздин экинчи командабызга өтөлү. Экинчи командабызга кезекти берүүдөбүз. Көңүлдүү жигиттерден азыр биз оюнубузду баштамакчыбыз. Мырзалар даярбы? Даяр. Анда эмесе кеттик. Ким бул? Неме? Кол көргөзбөйбүз, кол менен көрсөз менен. Телеканал. Жок. Шоу. Сүйлөй. Салмастар урматы. Албар неме? Журналист. Азаматсыз. Неме? Жок, кол менен көргөзбөйбүз. Көргөзбөйбүзбү? Бул немеде иштейт да баягы. Неде? Базарда иштейт да. Базарда сатуучу? Жок. Бирдекени өлтүрүп салабы, бирдеке кылат. Неме? Касапчы. Кийинки ким бул? Чабат, бирдекени неме балка менен чабат. Неме? Балка менен чабат. Кийинки. Кийинки сурап жатышат. Жакшы көрүп база неме берсин. Мындай эсепке жакшы да бул. Математик. Жок, эсепке жакшы. Касса. О, жакын. Санай. Бухгалтер. Жок. Эсепке жакын дейм. Эсепке жакын. Жана жакындадың. Касса, банк. Кесип деген. Кесиппи бул? Неме? Сөздү туура таптыңыз. Тура элеби? Ооба. Кийинки. Тура дейт да. Кийинки айтып. Кабыл алабыз. Бул неме аябай күчтүү. Күчтүү? Үйлөрдү куруп койду. Архитектор. Жок, үйлөрдү куруп, ошону бирдеке кылып, эшиктерди оңдоп. Неме, сантехник? Жок, эшиктерди оңдосо сантехник. Эшиктерди оңдойт? Так. Нур-Султан да биздин студиядагы Нур-Султан. Неме? Электрик. Жок. Кийинки дечи. Кийинки. Убакыт бүттү. Нур-Султан ким экен? Электрик. Окшоштура албайм. Чындыгында сиздерде дагы аябай жакшы мүмкүнчүлүк болот. Анткени алдыда бизде крокодил деген оюнубуз бар. Бирок албетте бир нече оюндардан кийин аны ойномокчубуз. Азыр ошондо биз калып калдыкпы? Азыр жыйынтыктайбыз. Эмесе ким бул оюнун жыйынтыктайлы буга чейин биринчиден болуп бизде Тамашоу командасы оюнду ачып берген. Жана мырзаларыбыз 4 сөздү туура тапты. Кол чабуулар. Эмесе ким бул оюнун алкагында көңүлдүү жигиттер болсо 3 сөздү туура тапты. Бир халва балды биз Тамашоуга кыйгармакчыбыз жана жыйынтыгында бир командалар бирдей келе жатат. Кийинки оюнубуз сүйүктүү оюндарыбыздын бири болмокчу. Анткени бизге ишенимдүү досубуз жана сүйүктүү биздин гаджетибиз керек болмокчу. Ылдык телефонубуз, анткени оюнубуз Алло доске деп аталат.
Алло доске, буга чейин биз айткандай эле биздин катышуучуларга биринчи кезекте бул ишенимдүү дос, экинчи кезекте биздин сүйүктүү уюлдук телефонубуз керек болмокчу. Эмне себептен десеңиздер, анткени биздин командалардын арасында бир катышуучу досуна чалмакчы. Албетте, буга чейин командалар бири-бирине өздүк тамгаларды бериши керек. Контактылардын арасында дал досунун аты ошол тамгадан башталышы керек. Доско чалгандан кийин биздин экраныбызда кызыктуу суроо пайда болмокчу. Досу кандай жоопту бизге берсе, биз ошол жоопту кабыл алабыз. Жардам берүүгө мүмкүнчүлүгүңүздөр жок. Жардам берсеңиздер, биз кабыл албай коебуз. 30 секунд убакыт берилмекчи сиздерге. Жана биринчи кезекте келиңиздер, бири-бирибизге тамгаларды берип коелу. Көңүлдүү жигиттер, тамашоого кайсыл тамганы бересиздер? 200 знак. Жумшак белгисин. А, тамгасы берилет. Тамашоо көңүлдүү жигиттерге Ю тамгасын берейин. Ю тамгасы. Макулбузбу? Жок, нормально. Кичине жеңилирээк тамгадан бериңиздер, албетте. Не. Тамгасы берилет. Жана буга чейин биздин оюнубузду көңүлдүү жигиттер ачып берген. Азыр болсо тамашоого кезекти беребиз. Сиздерге азыркы учурда Биз ачып берген булар баштайт. Булар башташ керек. Силер баштайт. Буга чейин оюндарыбызды бизде тамашоо баштап берген. Азыр Алло доске оюнубузду көңүлдүү жигиттер баштап бермекчи. Сиздерге не тамгасы берилди. Контактылардын арасында менин оюмча не тамгасына достор көп эле болушу ыктымал. Битте айымдар болсо дагы, жигиттер болсо дагы, балким туугандарыңыз болсо дагы, эң негизги сиздин контактылардын арасында досуңуздун аты Н-дан башталышы керек. Нылдызга чалган. Байкасак азыр Элдияр чалат окшойт, э? Ооба, бизде Элдияр чалат. Нарикага чалсын. Ал ким? Элдияр досторуңуз көп элеби? Нудан чөт азыраак экен азыр. Нудан азыраак экен, э? Бирөө эле удалить коюм. Ким экенин Бекка бизге бөлүшүп кетиңизчи. Нурпазыл. Ким ал? Бизге кайсы тамга да? Ал көп историяда анын үчүн эфир жетпейт, бир эфир. Макул, сыр бойдон кала берсин. Бар экенби, достор? Ооба. Кимге чалабыз? Нурик коллегага чалабыз. Нурик, сиз чалганда дайыма эле кабыл алабы? Ооба. Жакшы. Интернет жанып болсо эле. Азыр интернет өчүп экен. Башкасына, жок кетти. Алды. Суроо кетти. Алло. Эфирде айтпайсың? Да, салам алейкум. Алейкум салам. Суроо. Эң кичинекей океандын аты. Нил. Суроо. Варианттар. Варианттары: А. Түндүк муз, Б. Инди, В. Атлантика. Түндүк муз. Кабыл алабыз? Кийинки суроо. Бүттү, бир эле суроо берилет. Нурик менен коштошуп коюңуз. Давай. Элдияр, сиз айтпадыңызбы, мен бир жума мурун сүйлөштүм эле деп. Дароо эле Нурикке чалганда суроо дедиңиз го? Нурик өзү түшүнбөй калды окшойт, эмне болуп кеткен? Тамам түшүнбөй калды окшойт, бирок суроо жооп берди сразу элечи. Дароо жооп берди, бирок сиздин өзүңүз ой пикириңизди айта кетиңизчи. Мен өзүм так, суроону да түшүнөм жок. Мен кичинекей океандын аты Инди. Прим. Сен жооп бер. Атлантика. Атлантика, тең тайлашуучулар. Кандай деп Биз да жооп ойлойсуз? берейикпи? Кандай эле? Эң кичинекей океандын аты. Атлантика. Атлантика деп ойлойсуздар, э? Кызыктуу. Бул жакта чындыгында аябай жакын келип жатасыз, Элдияр. Географиялык суроо деп айта алабыз. Телекөрүүчүлөргө дагы кызык болуп калды окшойт. Биз болсо биринчи кезекте Нурик сизге салам жолдойбуз. Экинчи кезекте жооп. Эң кичинекей океандын аты. Анын көлөмү Тынч океандын көлөмүнөн болжол менен 88% гана түзөт. Анын көлөмү Тынч океандын көлөмүнөн болжол менен 8% гана түзөт. Бул Түндүк муз океаны. Кол чабуулар, Нурик туура жооп берди. Чындыгында азаматсыздар. Эң сонун. Биз болсо кезекти азыркы учурда тамашоо командасына бермекчибиз. Тамашоо командасы. А берилген беле? Сиздерге А тамгасы берилген. Чалайм бактан берилген. Уверен элеби? Уверен эле, жакшы бала го.
албай коет да. алат. Менимче географиялык аябай эле оңой суроолор болуп жатат бул жакта. Бирөөңүздөр. Чалчыбек. Автомобилге чалайын, э? Автандилге чалат экенсиз. Автандил сиздин досуңуз, э? Тура жооп бере албай калса карады. Гудок кетти, суроо дагы кетти. Айтса болот да туурабы? Эфирде эле айтып койсо Ооба, болот. Конечно. Болот эфирде экенсиз. Автандил менен качан сүйлөштүңүз эле? Көп эле болду сүйлөшүп болгон. Жок, болбойт, эмнегениңиз болот. Алло. Афон кандай? Assalomu alaykum. Алейкум ассалам. Yaxshi, yaxshi. Жакшы. Эми мен эфирде отурат элем да. Аяш жакшыбы? Ооба. Жашап атасыңар. Мен сага суроо бар эле. Сага суроо эле, ошо суроого жооп берип койчу. Дүйнөдөгү эң чоң арал кайсы арал? Улуу Британия, Гренландия дейт. Исландия кайсынысы доске? Улуу Британия, Гренландия, Исландия. Батыраак. Арал дейсиң. Дүйнөдөгү эң чоң арал. Улуу Британия варианттары. Гренландия, Исландия. Кайсы бирөөсү? Батырактан жооп Батыраак жооп берип койчу. Ооба. Гуглда проблема. Жок, кайсынысы айтып койбойсузбу? Болчу, убакыт кетип атат. География окудуң беле? Азыр кабыл албай коебуз. Дейсиң? Улуу Британия, Гренландия, Исландия. Келиңиздер АБВ деп коелу, анткени кабыл албай коебуз, убакыт бүттү. Гренландия, да? Всё. Убакыт бүттү. Калгандыбы? Кабыл алабыз. Ага. Всё, макул, Жетишип жакшы калды калды. деп айта аламын. Всё. Кандай деп ойлойсуз өзүңүз? Менби? Мен Апамга ишенем. Буга чейин Нурсултан суроо узатып кетти да, географияны окудуң беле деген. Бек мырза, сиз география жакшы окучусуз беле? Ооба, жакшы окугам географияны. Эме ол? Гренландия. Бул континент эмес деп айтып кетели, анткени көпчүлүк адамдар эмнегедир континент деп ойлоп калышат. Бирок ал дүйнөдөгү эң чоң арал. Гренландия албетте кол чабуулар. Азаматсыздар, биз болсо автодилге терең ыраазычылык билдиребиз, анткени биздин 3-чү жакшынакай Аладоски оюнубузда команданын ар бирөө тең бир халфа баллдан алышты, ошондуктан жыйынтыктоодо 2-2. Бирдей келе жатабыз. Кийинки биздин оюнубуз жаныбарлар менен байланыштуу болмокчу. Аталышы жаныбарды тап. Жаныбарды тап оюну. Эки команданын катышуучулары тең, бардык биздин командалар бул оюнга катышмакчы жана сиздер байкагандай эле алардын баскычтары колдорунда турушат. Оң тарабында көңүлдүү жигиттерде ксилофон, сол тарабында ушундай сүйкүмдүү тамашоонун ушундай курт кумурскасы деп айта аламын. Тамашоо командасынын аябай эле сүйкүмдүү болуп турат. Ошондуктан келиңиздер, биз болсо жаныбарды тап оюнунун эрежесин айта кетейин. Бул баскычтар биздин азыркы учурда студиябызда жаныбарлардын үндөрү чыкмакчы. Албетте ирети менен биздин 5 жаныбарыбыз бар. Эң негизги сиздердин шартыңыздар бул үндү, дабыштын жардамы менен кайсы жаныбарга бул таандык экендигин табышыңыздар керек. Жаныбарларды жакшы көрөбүзбү? Жакшы эле билебизби? Ооба. Эгерде эки команда тең таппай калса, сиздерге жардам беремин. Жардам берип жаткан учурда дагы албетте өздүк ушундай баскычыңыздарды бассаңыздар дагы анан биринчиден жооп бергенге ушундай мүмкүнчүлүк аласыздар. Түшүнүктүү. Анда эмесе биринчи жаныбардын үнүн угалы. Биз бастыкпы? Биринчиден болуп тамашоо басты. Күчүк. Жок. Жок, туура эмес. Аябай эле алыс кетип калдык. Көңүлдүү жигиттер. Канаттуу. Көлүн Жураб. көлүн жайында учуп жүргөн. Жураб. Жок, журавль эмес. Эме. Турна. Жок, турна дагы эмес. Бирөөнү айтып калайын. Сиздер бир жоопты айтып Бир жооп калдыңыздар. Жок, токтор. 5 секунд берем. 1, Турна. 2, 3, 4, 5. Турна. Жооп туура эмес. Аку. Келиңиздер дагы бир жолу угалы. Өрдүк. Жок. Бүркүт. Жооп туура эмес. Жооптор туура эмес деп айтып кетейин. Тең талашуучулардын барбы? Барбы? Жогу. Тог эмне? Жана жок. Келиңиздер. Кичинекей мына чымчыктар го баягы көлүн жайда учуп жүрүп го. Жанагы кандай? Чайка.
Баскычты баспайсыңарбы? Чайка. Ак кардак чайка, кол чабуулар. Чындыгында аябай жакын келип, Элдияр аталышын таппай калды. Биз болсо экрандан дал чайканын, ак кардактын ушундай жакшынакай кебетесин көрө алабыз, жүзүн көрө алабыз. Чындыгында туура айтып кеттиңиз, булар жок көлдөрдү же деңиздерди элестетүү кыйын эмес болмок чындыгында. Эң сонун. Биз болсо экинчи жаныбарга кезекти берели. Биз бастык. Сиздер бастыңыздар. Тышкан. Жооп туура эмес. Тең тайлашуучулар. Чеберткөдө. Кандай деп Жок, ойлойсуз? мен жакшы укпай калдым. Еще Жоқ бер анан. жок. Убайды да, уксак болот да. Келиңиздер, дагы бир жолу угалы. Көңүлдүү жигиттер. Мен ойчу азыр прим жөн эле басып койду окшойт деп ойлоп жатам. Жооп туура эмес. Эме. Нурсултан. Сагызган жок. Үйлөргө үй салатын келе. Чабалекей. Ой, чабалекей деп кумда. Сиз азыр коштойт дегениңиз окшойт. Эметчи жаркынан. Жок. Жооп туура эмес. Келиңиздер, жардам берейин. Сүйкүмдүү үй жаныбарлары. Көп адамдар үйдө багууга кубанычта болушат. Коён. Бирок жапайы жаратылышта бул күлкүлүү жаныбарлар өтө агрессивдүү жашоо образын алып келерин аз адамдар билет. Эме жанагы. Үй эмесе. Креса деп коеюн. Ошондой неде. Жок. Мышык. Жооп туура эмес. Дагы бир жардам берейин сиздерге. Чындыгында тырышчак, чуркап бараткан үлпүлдөк үй жаныбарлары сыяктуу. Эмне себептен тырышчак? Анткени үйдө алар ушундай багып жаткан адамдар аны чуркатканды жакшы көрүшөт да, ушундай дөңгөлөккө киргизип алып. Дөңгөлөгө? Бул атын Бурундук. Баскычты бастык. Биз биринчи бастык. Не? Бурундук. Жооп туура эмес. Сиз кайсы жоопту айтасыздар? Жардам берейин, э? Элестетип атам, бирок атын таппай атам да ошон. Биз айтабыз да. Көпчүлүк ушул беттер аябай томолок, анан чыгып турган адамдарды да ушул жаныбарларга окшоштурушат да. Анткени алар тамак жеп жатканда бетине ушундай тамактарды толтуруп алышат да, жаңгактарды. Тыйын чыккан бир түрү да, эмне эле аты? Ооба. Окшошуп кетет, тыйын чычканга окшошуп кетет. Чындыгында аябай жакшы жардам бердим окшойт. Мультфильм бар го жана? Бурундук. Жок, ошонун бир эме көрсө эле кан мультфильм. Таппай калдык окшойт, э? Эмесе бул хомяк. Кыргызчада хомяк деп койсун, азыр байкай алабыз. Жок, мен жок. Экранда дагы ошол аябай айткам да, сүйкүмдүү жаныбарды крыса көрүп деп, турабыз, крыса бирок деп байкасаңыз да жапайы жаратылышта булар аябай агрессивдүү болушат экен. Мен олмон калып кой. Эмесе келиңиздер, биз үчүнчү жаныбарга кезекти берели. Жооп туура эмес. Дагы бир жолу угалы. Тең тайлашуучулар? Көгүчкөн. Жок. Еще раз бир угуп көрөлү. Дагы бир жолу. Караңкы да. Жок. Эме. Куррук. Сойлоочулар түркүмүнө кирет. Сойлоочу. Нелер сөйлейт? Нелер сөйлөйт? Триас доорунан белгилүү. Катилозаврлардан келип чыккан жаныбар. Денеси жалпак келип, сыртынан бекем мүйүсүмал же тери панцирь менен жабылган. Аябай жай баскан жаныбар да. Не? Угайлык, кое турчу толук. Айта бериз. Олар табылат. Сиздерге аябай жакшы жардам бердим. Эң жай жаныбарлардын бири. Ташбака. Азаматсыз, албетте ташбака. Сиздерге жакшы жардам катары албетте панцирь тууралуу дагы айтып кеттим. Да ушул ташбаканы биз азыр көрө алабыз. Сойлоочулар түркүмүнө кирет ташбака. Эң сонун биз болсо 4-чү жаныбарыбызды угуп коелу. Чебиртке. Азаматсыздар, албетте чегиртке. Жакшы. Чегирткени байкай алабыз сыналгыдан. Эмесе 5-чи биздин жаныбарыбызга кезек берели.
Тамашол командасы. Жооп тура эмес. Көңүлдүү жигиттер. Дагы бир уксак. Дагы бир жолу сурап жатышат, албетте укса болот. Каргабы? Страус. Жок. Чындыгында туура багытта бара жатасыздар. Куштардын бири. Ыргоолдор тукумунун уруусу 2 түрү бар болот. Кадимки эркегинин дене узундугу 100-125 сантиметр. Куйругу болсо 40-45 сантиметр. Эме? Тоз көл беле? Карга. Жок, жооп туура эмес. Жана мындай эме жай болот го беле, билесиң? Ошол эле? Атын эле? Кыргоол эмеспи? Жок. Жок, баягы эмне ошону не деп койчу элем? Кайсыны айтып берчи? Демелен. Жок, үндүк эмес. Жапай эми. Мага айтсаң ала бер, не айтасың? Жок, жана мынтип эмелен жай. Жардам берейин. Тоз. Көзчөлөр менен кооздолгон куйрук жапкычы 120 сантиметрге жетет. Тоз көл. Павлин, албетте, полчалар туура. Буга чейин тоз көлдү айтып кеттиксе. Тоозду айтканбыз. Ооба, Павлин. Биз азыр албетте аны бул жактан байкап алабыз сыналгыдан. Кол чабуулар биздин командага эң кызыктуусу жаныбарды тап оюнунда бизде 5 жаныбар бар да, 1 жаныбарды таппай койдук. Бирок ар бир команда 2 жаныбардан тапты. Кол чабуулар ар бир командага биз 1 халва баллдан ыйгармакчыбыз. Жыйынтыгында 3 командалар бирдей келе жатат. Кызыктуу. Эмесе эң эле сүйүктүү биздин албетте менин гана эмес, дүйнө жүзүндөгү жана байкасак Примдин сүйүктүү оюндардын бири деп айта аламын. Крокодил деп аталат. Крокодил оюну 1,5 мүнөттүн ичинде команда мүмкүн болушунча биздин экранда пайда болгон сөздөрдү, алар тамак аштар болушу мүмкүн, ар кандай буюмдар болушу мүмкүн, же болбосо жаныбарлар болушу мүмкүн. Эң негизги шарт команданын бир катышуучусу дал кыймыл менен үн чыгарбастан түшүндүрүп бермекчи. Экинчиси болсо аны табуу керек. Эң негизги шарттардын дагы бир нерсесин айта кетейин. Эгерде бизде студияда жайгашкан нерсе болсо, аны сөймөй менен же көз менен көргүзгөнгө болбойт. Кыймыл менен гана түшүндүрөсүздөр. Жана бул оюнубузду биздин Тамашол командасы ачып бермекчи. Сиздер байкагандай эле Нурсултан жана Бек албетте даярдык көргөзүп жатат. Даярбызбы? Даярбыз буюрса. Анда баштайлы. Ат. Следующий. Экинчисин сурап жатышат. Салют. Мойка. Гүл. От. Мороженое. Кант. Чупа-чупс. Кайрмак. Кино. Балыкчы. Эс алуучу. Башка да көргөз. Тоголок, а? Аха. Карап отурат. Тоголок, карап отурат. Компьютер. Экран, телевизор. Кино. Экран, телевизор, кино. Кийинкиси. Сурап жатышат. Мүйүзү бар. Аха. Жакшыраак, да. Жетпейт. Кийинкиси. Түшүнбөдүк кийинкиси азыр. Окаш. Карак. Убакыт бүттү. Биздилер эме. Кол чабуулар. Түркүндар. Чындыгында Мейли жалагы биздин Түркү атчы. Түркүган түшүндүрөт. Мониторду түшүндүрүп атса, Сиз эмнегедир тоголокту көргөз койсоңуз, менин оюмча Нурсултан тоголок нерсе деп ойлоп калды. Мында кылып койсоңуз, мында кылып койсоң. койсоң. Мынтип атпайбы? Мындай кылдасың мына. Квадрат мындай болбойт. Азыр менин оюмча Тамашол командасы бири-бири менен урушуп кетет деп ойлоп жатам. Ошол себептен келиңиздер кезекте дароо эле биздин көңүлдүү жигиттерге берели.
Экинчи командага кезекти берели. Көңүлдүү жигиттерге жана буга чейин жөн жерден айткан жокмун Примдин сүйүктүү оюну деп. Анткени биринчи оюндарыбызда албетте кыймыл менен аябай аракет салып сөздөрдү түшүндүрүп баштаган. Бул жакта азыр жакшы мүмкүнчүлүк. Прим мырза азыркы учурда кыймыл менен дал биздин Элдиярга түшүндүрүп бермекчи. Элдияр сөздөрдү тапканга аракет салат. Даярбызбы? Даярбыз. Көңүлдүү жигиттер крокодил оюнун баштайлы. Кана көрөйүкчү. Маймыл. Эң сонун. Бат. Кет. Алмашпай. Зажигалка. Азаматсыз. Давай, кет. Алмашпай. Лампочка. Давай. Алмашпай. Вилка. Тура. Фейерверк. Жаңа жыл. Кийинки. Кийинки сурап жатышат. Пульт. Шаолин. Эс алуу. Неме, йога. Ага. Азаматсыз. Отличник. Ручка. Тетрадь. Кийинки. Кийинки сурап жатышат. Өчүргүчү да? Бургер. Тамак. Ага, круглый. Жейсин. Лепешка, нан. Ага. Мороженое. Чупа-чупс. Квадратный, төртбұрыштық. Ага, дағы. Жейт. И кийинкиси. Убакыт бүттү. Не лазым? Шоколад болчу дейт. Кыздарга окшоп атам го. Элдияр шоколадты кантип көргөзөт аны көрөсүз коңузчу. Шоколад, короче, мындай көргөзөсүң. Мына караны көргөзүп, мындай. Кыйын болду окшойт, Реально э? кыйын экен бирок. Кайсы сөздү түшүндүрүү кыйын болду? Азыр немени? Кайсы? Дарактан өтүп кеттиңиз. Дарактан ошо, дарактан. Даракты таба албаган окшойт, э? Мындай кылса түшүнбөйт. Мындай болсо фейерверк деп ойлойм. Бул мындай отуруп жарылып. Бирок чындыгында байланыш жакшы окшойт деп айта аламын. Анткени менин оюмча лампаны көргөзсө мен таба алмак эмес деп ойлоп жатамын да. Бирок сиз дароо эле таптыңыз ойлонбостон. Азаматсыздар, кол чабуулар. Келип калыппыз да. Эми чырдашпайбыз. Тамаша азыр команда сөзсүз түрдө урушуп кетет деп ойлоп жатам бул жакта. Жыйынтыктайлы урушуп кетмейинче. Биринчиден болуп тамаша командасы оюндачып берген жана 4 сөздү туура тапты. Жакшы жыйынтык. Жана тең тайлашуучулар көңүлдүү жигиттер болсо 7 сөздү туура тапты. Азыркы учурда 1 кала балды биз көңүлдүү жигиттерге ыйгармакчыбыз. Жыйынтыгында 4-3 эмесе көңүлдүү жигиттер сиздерди ашып кетти деп айта аламын. Биз болсо жыйынтыктоочу оюнубузга кезекти беребиз. Аталышы Озумдан окуу. Озумдан окуу оюну. Катышуучулардын бири наушник тагынып эч нерсе укпастан командалаштын артикуляциянын жардамы менен айтып жаткан сөзүн түшүнүп табуу керек. Азыркы учурда сиздер байкагандай эле алдыда бизде көңүлдүү жигиттер отурат жана Элдияр наушник тагынып алды. Эмне себептен деп жатсаңыздар, албетте Элдияр сөздөрдү тапканга аракет салмакчы. Прим мырза болсо биздин экранда пайда болгон сөздөрдү оозу менен гана иштетип айтып бермекчи. Бул жакта кыймылды кошууга болбойт. 90 секунд убакыт берилет ар бир командага. Даярбыз, э? Массаж жасадыңыз окшойт, э, азыр? Жакшы. Эмесе көңүлдүү жигиттердин азыркы учурда наушникти биз күйгүзүп туруп, музыканы чоңойтолу. Музыка кетти. Баштайлы. Үн чыгарсаңыз болот. Балкон. Мотор. Балкон. Балкон. Тура. Телефон. Телефон. Тура. Айбек. Альбени. Айбек. Бек. Айбек. Кийинки. Карта. Арстан. Карта. К-А-Р-Т. Кар. Карта. Аккара. Карта. Кар, тура. Карта. Кийинки. Дүкөн. Буну жизнь таппайт. Дүкөн. Катыра сүйлөшү. Дүкөн.
Кийинкидечи. Бала. Бала. Оймо. Өтпө. Оймо. Оймо. Кийинкидечи. Кийинки. Таман. Шамал. Таман. Ны. Таман. На. Таман. Нам. Кийинкидечи. Нам. Кийинки. Шакек. Шакек. Тура. Банка. Бадрат. Банка. Батрат. Банка. Балка. Банка. Балта. Банка. Балта. Банка. Ны. Банка. Банка. Балтика. Банка. чындыгында азыр тапсаңыздар да кабыл болмокмун, бул жакта прим кол менен көргөзгөнгө жетишпейди деп айта аламын. Бирок жакшы жыйынтык, анткени менин оюмча жакшы жыйынтык көргөзүңүздөр, сөздөр дагы табылды, көпчүлүк сөздөр табылды деп айта аламын. Мен 3 тамганы түшүндүргөнүңдү билдим да. Эмесе келиңиздер, азыр Тамашоу командасына кезекти берели. Озундан окуу оюнун улантуудабыз. Тамашоу командасына кезекти бермекчүбүз. Сиздер байкагандай эле Бек азыр наушникти тагынып алды, сөздөрдү тапканга даярданып отурат. Нурсултан болсо артикуляциясын азыркы учурда күйгүзмөкчү деп айта аламын. Артикуляциянын ооздун жардамы менен биздин экранда пайда болгон сөздөрдү атап кетмекчи. Даярбызбы команда? Даярбыз. Тамашоу командасы даяр. 1,5 мүнөт убакыт бермекчибиз. Музыканы күйгүзүп туруп чоңойттук. Баштамакчыбыз. Karton. Karton. İyi. Mektep. Aysulu. Aysulu. İyi. Banka. Балта. Banka. Балчак. Banka. Бала. Banka. Banka. Балтика. Banka. Dakika. Tağdır. Çatыр. Tağdır. Талтык. Жақсы. Tağdır. Талдыр. Tağdır. Dik. Alma. Алма. Oyun. Орыс тіл. Кийинке. Oyun. Убакыт бүттү. Нурсултан, сен өзүң бирдей эле кыймыл. Реально сен Чындыгында аябай жакын келдиңиз деп айта аламын. Балким таап калмаксыз. Мага бирок тандыр деген жоогуңуз аябай жакты да. Тагдыр деген сөз болчу, аябай жакын келдиңиз. Жана биздин командага албетте биз кол чабабыз. Азаматсыздар. Жыйынтыктоого убакыт келди. Бул биздин акыркы жыйынтыктоочу оюнубуздардын бири болуп кетти. Бизден алыстабаңыздар. Биз болсо бир нече убакыттардан кийин жыйынтыктайбыз. Эмесе биринчи кезекте келиңиздер, Озундан окуу оюнун жыйынтыктап алалы. Буга чейин биринчиден болуп бул оюнубузду көңүлдүү жигиттер ачып берген. Жана сиздер 4 сөздү туура таптыңыздар. Тең тайлашуучулар Тамашоу командасы болсо 2 сөздү туура тапты. Озундан окуу оюнунда 1 халва балды биз көңүлдүү жигиттерге ыйгармакчыбыз. Жыйынтыгында 5-3 таза жеңиш деп айта аламын. Албетте сиздерди куттуктайбыз. Биздин албетте дөмөрчүлөрүбүздөн сиздерге белектер өзгөчө кол чабуулар.
бир жолу жашоодо кичине элбесин. Биз болсо активдүү катышууңуздарга, биз дагы сиздерге кичинекей болсо дагы белектерди кабыл алып коюңуздар. Нитроэнергетикалык суусундуктарынан жана телекөрүүчүлөрдү биз командалар менен дагы бир жолу тааныштырып кетели. Учурда биздин көңүлдүү жигиттерди Элдияр Набиев жана Прим Жолдошов келип кетти. Сол тарабында болсо Тамашоо командасында Бек Батаев жана Нурсултан Кенжебаев. Чындыгында биздин жигиттерибиз албетте көңүлдү ачып, жакшы убакыт өткөрдүк деп айта аламын. Азыркы учурда мырзалар Your Smile аттуу Тамашоо командасында ойномокчу. Сиздер да байкаласыздар, биздин Instagram баракчаларды калтырып коебуз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер дагы биздин Instagram баракчаларга катталып, LTV Check-it кейжиге кирип катталып, албетте бардык теледолбоорубуздун актуалдуу жаңылыктары менен көрө аласыздар. Биз болсо сиздер менен коштошпойбуз, жөн гана кийинки чыгарылыштарда көрүшкөнчө.